сизге сайт жасап берген же жасалма интеллект жасап берген презентацияларды кантип кыргыз тилине которобуз. Ал үчүн биз Google'га киребиз. Google'га киргенде 9 текстке киребиз. Бул жакта переводчик деген бар. Ушул жака келебиз. Бул жерде текст которсок болот. Тексттен тышкары сүрөттүү, анан документ. Биз мына документ дегенге келебиз. Документ дегенге кирип, бул жер английский, ал эми бул жак кыргызский болуш керек. Выберите файл басабыз. Андан кийин мен загрузкага алып койгонмун. Мына оюнду мен интернеттен алганмын. Ушуну биз мына перевести. Идет перевод. Скачать перевод. Эми бул жакты открыть этип ачып алабыз. Интернеттен алынган оюндарды биз түшүнбөшүбүз мүмкүн да. Бул жерден ачып алабыз. Андан кийин инструкция. Дөңгөлөктөрдүн бирин тандайт экенбиз. 6, 12 же 24 вариант болушу мүмкүн. Дөңгөлөктөгү сөздөрдү алмаштыруу үчүн башка бетке кирип, биз өзүбүз каалагандай сөздөрдү алмаштырсак болот. Бул жерден тандасак болот, бирок оюндун немесин алмаштырбашыбыз керек. Бул жерден мен силерге пока слайдов деп көрсөтүп берип коеюн сначала. Мынакей инструкциясы. Инструкциясын карап колдонсоңуздар болот. Эгерде мына 6-ны тандасаңыздар, бул жерде 6 суроо. Ал эми мына бананды тандасак, банан дегенге жооп келет бизде. Муну 2 жолу бассак айланат. Кайра бассак токтойт. Эми ушу банан дегенди бассак, мына бананга жооп келет. Бул жака банан жөнүндө эмне айтып бер деп туруп. Банан жөнүндө айтып бер деп туруп, ушундай колдонсок болот. Ал эми бул жерден назадка кайрадан ушул жерден айланта турган болсок, ушул жерден айлантып кете беребиз. Ал жерде ар биринде мындай кылып туруп кыргызчага которуп берген. Бул жака текстти биз өзүбүз өзгөртүп жазып алсак болот.